Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum урматтуу туугандар, кадырлуу мекендештер. Бүгүнкү Кур'ан эпес сабагынын акыркы сабактарынын бири болгон икылап сабагын өтөбүз. Икылап дегени бул бир тамгадан башка тамгага өтүү. Негизинен арабтын лексикалык мааниси иклабун деген ал-иклабу бул өзгөрүү, алмашуу деген маани берет. Ал эми тажвид илиминде бул бир тамгадан башка тамгага, тары айтканда нун тамгасынан мим тамгасына өтүүнү биз иклаб деп айтабыз. Мисалы, мин ба'ди. Жазылышта ушундай нун тамгасынан ба тамгасы болуп жазылып турат. Бирок окуган учурда биз нун тамгасы качан ба тамгасына келген учурда мимге айланып кетет дагы, ошондо мин ба'ди деп окулат. Дагы бир рет кайталайбыз. Качан сүкүндүү нун сөздүн аягына келип, андан кийин ба тамгасы келе турган болсо, анда нун тамгасы мим тамгасына айланып кетет. Иклап болот. Мына ошол нерсени иклап деп айтабыз. Ошондо ушул жазылышта биз мин ба'ди деп окуйбуз. Ошондой эле кийинки самиун басир. Самиун басирун. Эми танвин ба тамгасынан жолуккан учурда дагы иклап болот. Иклап болот деген нун тамгасы танвин дегенде, самиун дегенде окулушунда айын деген нун тамгасы окулуп атат. Окулушта бар. Эми ошол нун тамгасын ба жолуккан себептен биз кайра эле иклап кылып нун тамгасы мим тамгасына алмаштырабыз. Ошондо самиун басир болуп окулду. Демек жыйынтыктаганда сүкүнүн нун же танвин ден кийин ба тамгасы келе турган болсо, ана нун тамгасын биз мим тамгасына обуштуруп, алмаштырып, өзгөртүп окуйбуз. Мин ба'ди самиун басир. Эмне үчүн өзгөрүлөт? Албетте көптөгөн ар түрдүү себептер бар. Мына ошол себептердин көпчүлүк уламалар, алымдарыбыз айткан себеп нун тамгасынан кийин ба тамгасына өтүш бир аз тилге татаалыраак. Мисалы мин ба'ди бул бир аз оозго, тилге айтышка бир аз оорундук пайда кылат. Мына ошол оорундукту жеңилдикке өзгөртүп максатында нунду мимге алмаштырабыз. Мин ба'ди. Анткени нун тамгасы бул тилдин учу кашка тиштин бүйлөсүнө, өдө жагына тийген жерден чыкса, ал мим тамгасы эринден чыгат. Ал эми ба тамгасы да эринден чыгат. Мына ошондуктан ба тамгасына нунга караганда мим жакыныраак экен. Ошого нунду мимге алмаштырып окуган бул жеңилирээк болот деп, андан кийин ошол максатта жеңилирээк болот деп, мына ошол себептен нун тамгасын мим тамгасына алмаштырып окуйбуз. Аллах таалам бардыгыбызга мына ушул Кур'ан окуп жаткан учурда ар бир эрежеге толук көңүл буруп, туура талаптагыдай окуганга мүмкүнчүлүк берсин.